Ассалому алейкум! Мен Наркозиев Маматкадыр, Кыргыз этно маданий бирлестигинин төрагасы. Бүгүнкү күн биз мына областтык балдар үйүнө келип отурбуз. Бул жерде өзбек Пахтакар өзбек маданий орталыгынын бирлестигинин Юсуп аганын көркөм галереясын көрүп, биздин быйылкы жылы энди президентибиз балдар жылы деп жарыялаганына байланыштуу, окуу жылы башталаардын алдынан келип, балдарга өзүбүздүн сый курметибизди, сосын Юсуп аканын көркөм галерея сүрөттөрүн көрдүк. Одан ону менен бирге биз Кыргыз этно маданий бирлестигинин атынан 500 килодей кавын, карбыз, огурцы, помидор, баклажан, капуста сол балдар үйүнө алып келип, балдарга сый курметибизди тартуулап атырбыз.